Балырман телегөрүүчүлөр, эгерде жайдын аптабында күн ысып жатканда жакын адамдарыңыздарды кубантып, кандай жагымдуу белек берем деп ойлоно албай жаткан болсоңуздар, анда Таңкалаев программасына бизге келген кадырлуу мейманыбыз, коногубуз бар. Аида Алмазбек кызы ушундай сонун кереметтүү гүлдөрдү элге тартуулап, жакындарыңыздарды кубандырууга бир жакшы шарт түзөт. Саламатсызбы айдайым, кутмандуу таңыңыз менен. Эң сонун ушул биздин студияда өзгөчө бир көрүккө бөлөп койдуңуз, кереметтүү гүлдөрүңүз бар экен. Ушул гүлдөрдү жасоо боюнча, белек берүү боюнча сөз кылсак, жалпы эле бул өнөргө аркалап калганыңызга канча убакыт болду сизден? Бул гүлдөрдү жасаганыма бул жылы 6 жылга карап кетип атат. 5 жылдан ашып калды. 2016 жылдан бери айтып кеттиңиз. Ооба, 2016. Эң сонун. Ал эми ушундай бир сонун гүлдөргө учурда мындай буйрутмалар да көп-көп түшүп жатса керек, э? Ооба, барган сайын элдер таныган сайын, анан бул гүлдөрдү алган киши эле кайра-кайра заказ бере берет да. Мунун сапаты жакшы турбайбы? Бул пайдалуу нерсе экен, түнү жандырып светильник кылып колдонушат экен деп эле бир туугандарына көрсөтүшөт, ошолорго эме кылышат да. Сонун пайдалуу экен деп калдыңыз. Ошол негизи бул жөнөкөй эле кооздук гүл эле эмес, бул дагы ушул көрк берип турат, э? Күйөт. Күндүз көрк берсе, түнү токко сайганда жанат да, шам чырак болуп. Мисалы ушул колумда турган гүл тууралуу сөз кылсак, бул жер мындай өзгөчө бир чеберчиликти талап кылат сөзсүз түрдө. Бул канча убакыт коротулат ушундай бир кереметтүү гүлдү жасаш үчүн? Ар бир гүлгө ар кандай убакыт кетет. Мисалы, колуңардагы бул жумушу майдараак гүл да, буга бир күн убактым кетет. Себеби мен арада балдарымды караймын, үй жумуштарына жетсем, ошентип отуруп бир күндө жасайм. Анан эгерде эч нерсе алаксыбай жасаганда 5-6 саат талап кылат. Сонун. Чындыгында бүгүнкү күндө ушул мындай өзгөчө белек берип, өзгөчө кубанткысы келгендер көп болуп калбадыбы? Анан бул ушул жакын адамдарына, ошол эле карындаштарына, сиңдилерине берсе болот экен. Жана ошондой эле апаларына дагы, э, ушундай бир буйрутмалардын негизинде каалагандай гүлдү жасап бере аласыздар. Ооба. Мен кардарларымдын бир 80% чет өлкөдөн заказ беришет да. Апаларын сагынып ушинтип жүргөндөр, апаларын туулган күндөрүнө мен заказ беришет, апаларына айтпай өзүм жасап, өзүм открыткага апа жөнүндө каалоо тилектерди жазып, анан видео сюрприз менен алып барып берем апаларына. Өзүңүз жеткирип бересиз? Өзүм жеткирип, каалоо тилектерди окуп берип, сизге ушундай акырында анан ушу белектерди жиберген деп балдарына айтканда, эне жөнүндө ырларды окуганда апалар кадимкидей көздөрүнө жаш алып, ушунчалык балдарынан ыраазы болушат. Кээде видео тартып атып өзүм дагы өзүм токтото албай ыйлаган учурлар болот апаларды көрүпчү. Ушул жумуштарымды көрүп өзүмө дагы мындай ыраазы болуп кетем да, бала менен эненин ортосунда бир аз болсо дагы мээрим күчөйтүп, сагынычтар таркап калышат кадимкидей. Мен видео отчет кылып жиберем да, мына апаңарга жеткирдим деп жибергенде алар ушунчалык ыраазы болушат. Эже, биз апам жанына бир күн бир саатка барып келгендей сагынычыбыз таркап калды деп ошентип айтып калышат да. Эң сонун. Негизи айтып калат эмеспи? Апалар үчүн, жакын адамдарыбыз үчүн белек эмес, а көңүл бурганыбыз маанилүү. Ал эми көңүл да буруп ушундай кереметтүү белектерди берсе дагы мындай кубанычы койнуп атпай сүйүнөт болуш керек апалар. Ооба. Анан бул гүлдөр сиздин гүлдүн өзгөчөлүгүнө токтолуп өтсөк. Негизи эле эми азыр кол өнөрчүлөр же болбосо интернет айдыны кең болгонуна байланыштуу ар ким ар кандай белектер жасап калбайт үйдө отуруп элечи. Сиздики эмнеси менен өзгөчөлөнөт, эмнеси менен мындай зыяндуулугу азыраак десек болот? Булардын өзгөчөлүктөрү, мисалы, эгерде кагаз болсо ушул гүлдөр суу тийгенде эзилет. Булар көп жылга турат. Эгерде күн тийбеген жерге койсо көп жылга турат. Анан ошо шам чырак болуп жанганы өзгөчө. Себеби көбүнчө түнү апаларыбыздын уйкусу качып калат го, карылыктачы, карыган сайын. Анан ошол убакта комнатасы жарык турса сонун нерсе да бул. Анан жаш балалуу айымдарга деле ушундай моундай коляска түрүндө кылып, люлька кылып ушундай жасайбыз. Бул деле өтө пайдалуу. Мисалы, роддомдон жубайларын алып чыкканда, мисалы, түшүнгөн эмелер көбүнчө ушундай заказ берип калышты да. 3000-4000 сомго чоң живой букет алганча ал ашып барса бир жумада солуйт да. Бул үйгө барганда деле светильник кылып колдонот. Айрыкча жаш балалуу айымдарга түнү жарык керек да. Ооба. Ошентип светильник кылып колдонушат. Көпчүлүк мырзалар неме кылышат, заказ беришет жубайларына.
Joylar kütülbögön жерден эле мен барып калам да, ушинтип баяндай ырларды айтып берсем, алар деле ыраазы болуп калышат жолдошуначы. Эң сонун. Ушул алыскы бир 6 жыл мурунга сапар алсак, эмнеден улам мындай идея келди, эмнеден улам жасап баштадыңыз, рынокко кантип чыктыңыз деген. Алгач мен жаш балам менен үйдө отурган болчумун. Анда үй жаңы салып, үйдө кечке эле кайталанган жумушта тамак жасайсың, үй жыйнайсың. Кайта бала карайсың, жолдошун таап келгени, сен балаң памперсине, печенье ушинтип эле күнүмдүк турмуштан артышпайт мисалы да. Эми ушинтип анан бекерчилик негизи жакпайт да мага. Кичинемден эле эмгекчил болчумун, мектепте окуп жүргөн кезимден эле. Анан ошол мен тайнем мен тайтамдын колунда чоңойгондуктан алар ошентип дайыма айтчу да, балам кылганың биз үчүн болсо үйрөнгөнүң өзүң үчүн деп. Үйрөнгөнүм өзүм үчүн. Эч качан эмеден жумуштан качпа деп эмгекчил бол деп үйрөтүшкөн да. Ошентип анан жана бала менен үйдө отуруп гүлдөр, гүл жасап, гүл жасоо оюма келип калды. Эми интернеттен карап отуруп анан букет гүл жасагам. Жаңы жасанда букет гүл жасап, келин букет жасап, ошого заказ түшүп жасагандан кийин жолдошум алгач ишенген эмес. Кой бул майда жумуш экен, анын материалдары кымбат экен, үйдө эле отура бер депчи. Мен өзүм эле багам деп. Ооба, өзүм эле багам деп анан мен эме кылбадым. Бир жумушумду аягына чыгаргым келди. Бир жагынан бул чарчаган, өзүңө жаккан жумушуңду жасасаң, чарчаганың жазылып, рахат аласың. Рахат аласың. Кайра мен жасаганда мындай терим жазылып калат да. Анан балдарым жаш, алар бир жаштан болуп, буда болуп калган үчүн кадимкидей нервтерим чарчап калат. А бул гүлдү аларды уктатып коюп, көбүнчө түнү жасайм да. Түнү жасаганда мен эс алып калам да. Демек майда жумуш сизди чарчатпай кайра эс алдырат экен да. Кайра эс алам. Сүйүктүү жумушум да. Гүлүм бүткөндө анын даяр болгонун көрүп, андан рахат алам да. А менин колумдан ушундай нерсе келди депчи. Кээде чарчаган күндөрүм болот, бирок шүгүр кылам. Жок эмеден көрө, бекер отургандан көрө мен ушундай нерселер жаратып атам, ушуларды жасап атам. Буларды жасай албагандар канча, мисалы, үйдө бекерчи отургандар канча? Туура. Бая айтып болот экен да, сүрөтчүлөр жана ушундай бир кол өнөрчүлөр булар башкача рахат алышат. Булардын үлгүсү башкача деп, анткени мисалы сүрөтчү жөнөкөй ак кагазга эле сүрөт тартып керемет бир сүрөттөр чагылдырат. Ал эми сиз ушул өзүңүз айткандай заказ кылып бул материалдарды алганда бул жөнөкөй эле материалдар да биринин үстүнө бири турган өңдөр баргандай. Анан мынтип жасаганда көркүнө көрк кошулат. Ооба. Сулуу болот. А баардык гүлдөрдү түрлөрүн жасай бересиздер. Ооба, баардык гүлдөрдүн биринчи андай эмес эле, бирок барган сайын гүлдөрүм көрүккө чыксын, гүлдөрүн түрүн көбөйтөйүн деп орус мастер-класстардан алып окудум кийинчерээк. Окуп анан азыр бирок ошол сүрөттөн каалаган гүлдөрүн таап заказ беришет, ошону чагылдырып жасап берем. Эң сонун ушул гүл тууралуу сөз кылалычы. Кыргыздын мындай кереметтүү гүлү деп коет, Кыргызстанда гана кездешкен айгүл гүлү деп коет. Ушул гүлдү канча убакыттан бери жасайсыз? Мындай гүлдү заказ бергендер көп негизинен? Ооба, көбүнчө негизи Баткенден заказ беришет. Өзүм деле Баткенден болом. Баткендиктер заказ беришет айгүл гүлү деп. Бул гүлдү билбегендер да көп экен. Ооба. Тааныбагандарчы. Айгүл гүл да жасайсыңбы деп ушинтип көп заказ беришет мындагычы. Анткени биз үчүн бул кол жетпес бийик нерсе катар көрөбүз да айгүл гүлүн. Муну өскөн кол болбойт, бул касиеттүү бийик. А бирок кыргызсында кол менен кармап көрмөйүнчө, анын жытын жыттап көрмөйүнчө ыраазы болбогон нерсе анан. Мындай бир кереметтүү гүлдөрдү жасаңыздар э. Ооба. Гүлдөрдүн ошол учурда ошол мындай ар дайым заказ кылган көбүрөөк кайсыл түрүнөн жасайсыздар гүлдөрдү? Роза гүл көп жасайм. Роза жаныңарда турган Бейшим апам деген жазуусу менен роза гүл көбүрөөк кетет. Лилия гүл ошол экөө көбүрөөк. Бул жаныңызда турган өзгөчө гүл эмне гүл? Бул гүл орхидея гүл деп коебуз. Эң назик, түнү жанганда көпөлөктөрдөй болуп көрүнөт учуп жүргөндөйчү. Мен өзүм ушунча светильник гүл жасап, үйгө светильник койбоптурмун да. Кичинекей эле 50 сомдук светильник коюп коем да. А балдарым жаштыктат деп жана бир күн ошону таппай калып, анан муну жандырып коюп атпаймынбы? Жандырганда комнатам өзгөчө көрүнөт да. Уктабай эле карап жаткым келет. Анан ошондо дагы бир ыраазы болуп кеттим ушундай жасап эме кылганымачы, жасап. Эң сонун айдайым. Негизи мисалы гүлдүн көптөгөн түрлөрүн, көптөгөн түйшүк, эмгекти талап кылат да бул гүлдөрчү. Анан ошол өзүңүз жакын адамдарыңыздарга
kurdaş dostorgo dagындай белек катары берип так кандырсаңыз керек. Ооба. Жакын адамдарыңа анан тойлордо туулган күндөр болуп калат. Бир тууган иним той болуп калды. Мисалы, бул жакшы жагы да. Ошол убакта сен эмне алып барганга кеде каражатың жетишпей калат. Ошондон кеде эмне алып барсам деп таппай каласың да жакшы белекти. Ошол мезгилде мен эме кылдым? Чоң роза жасап бердим. 5000 сомдук роза, бирок расходу 5000 сом эмес, өзүң жасасаң. Анан ошо жерде баарын белектеринен мен белегим сонун көрүнүп турду да. А башка жактарга деле туулган күн бир жактарга барганда байкайм да, гүлүмдү жасап алып барсам, ушунчалык суктанып карашат, ыраазы болушат. Бая эң жакшы белек өз колуңдан жасалган белек деп атам эмеспи? Колуңдан жасалган. Анан булардын размерине токтолсок, негизинен мисалы чоң-чоң бөлмөлөргө алгыс келгендер бар. Мисалы, бизде кызыгып калдык, ошол студиябызга силердин гүлдөрдү койсок деген. Ушундай бир студияларга жана башка нерселерге займисе көлөмүн, размерин ар кандай кылса бере бересиз да? Ооба. Мисалы, торговый центрлерде дубалга, стенага ийилген гүлдөргө заказ беришет. Ошо жактардачы. Анан залдарга көпчүлүк эмелер чоң залдарга заказ беришет. Алар бойлору 2 метрге чейин болот. 2 метрге чейин 5 баштуу роза, 7 баштуу роза ушинтип жасайбыз. Кардарлар кандай заказ берсе, ушинтип жасап беребиз да. Жакшы. Анан эң алгачкы жасалган гүлдөн деп калдыңыз. Анан ушул материалга кантип токтолдуңуз? Башында билген жоксуз да, мындай баалуу материал бар экен? Ооба. Билген жокмун. Биринчи апа гүлдөрүнө жасаганмын кагаздан, анан атласный лентадан. Кийинчерээк анан мен ушинтип гүл жасаганымды көрүп эле бир жакын кошунам ушундай светильник гүлдү сүрөтүн жөнөттү да, ушуну жасай аласыңбы, ушундай бар экен деп. Анан жана гүлдү өтө издедим, мунун материал кандай болду экен, мен жасай аламбы деп. Коркпой заказды алып, материалын интернеттен издеп жатып, ошол бир жерден бир мынау Бишкекте бир адрестен араң таап алгам да. Анда бир эле ак цвети болчу, ак түсү. Ошодон алып, ушул гүлдөрдү башка цветтерден жасагым келди. Бирок 2 жыл өтө издендим. Мунун сабагын кандай жасайт болду экен? Ал мезгилде YouTube-тарга деле чыга элек болчу да, бул гүлдөрдүн жасалышы. Азыр эми көбөйүп кетти го. YouTube-тарда деле жок болчу ушул. Сабагы үчүн мисалы көп изденесиң. Гүлдөрдүн түстүү эмелерин, материалдарын кандай аламын деп ошентип көп издендим, изденип акыр таап. Ал эми ушул гүл жазарды алгач ошол шамчырак же болбосо светильникти алып анан ошого жасайсызбы же светильникти дагы өзүңүз жасайсызбы? Гүлдү жасап баратканда эле токторун биротоло улап кетем, электр жактарынчы. Өзүңүз жасайсызбы? Өзүм улайм бардын. Биринчи жолдошум улап берчү, жаңы баштагандачы. Анан жолдошум кээде үйдө болбой калат да, жумушта болгондо көрүп алып эле өзүм жасап, азыр өзүм жасайм. Жана окуучуларыма дагы өзүңөр жасагыла деп үйрөтөм да, эртең өзүңөр жасап каласыңар баарын деп эле окуучуларыма деле ошентип. Эң сонун окуучуларым деп калдыңыз. Негизи динде да айтылат, элибизде да айтылат, мисалы жакшы нерсени бөлүшкөн сайын көбөйөт депчи. Ушундай бир сонун мисалы гүл жасоо ыкманы, кол өнөрчүлүктү үйрөтөт экенсиздер, анан кооптонбойсузбу? Эгерде бул жайылып кетсе, мен ушул эле өзүм жасап аткан продукциям өтпөй калышы мүмкүн деген сыяктуу. Жок, менде андай болбойт. Наоборот, мага ошентип айткандар бар. Сен үйрөтпө, эмнеге үйрөтөсүң деп гүл жасагандарчы. Биздин гүлдөр эме кетпей сатылбай калат, ушундай эмелер көбөйүп кетет депчи. Ошентигендер бар, бирок мен өзүм деле көбүнчө мага үйрөт дегендер үйдө отурган жаш балалуу айымдар чалышат да, үйрөт, мен дагы сага окшоп үйдө отуруп жасагым келет депчи. Демек алар аракетчил да. Бардыгы эле үйрөнөйүн дебейт үйдө жаш бала менен отургандар. Балам бар деп эле отура бергендер бар да. А булар аракетчил деп, аракети бар экен деп үйрөтөм мен. Анан өзүм деле башка курстарда окуйм, алар ашып барса 2 айда өчүрүп салышат да, окуп алгыла депчи. А мен андай кылбайм. Бир окуду, ошо бойдон мен кайсы убакта болбосун аларга кайтарым байланыш кылып жардам берип, наоборот үйрөтөм. Эң сонун бая социал түйүндөрдө бар эмеспи? Үйдө отуруп акча тапкың келеби, анда бизге катыл, бизден оку десе көпчүлүк эми бул болбогон нерсе деп баш тартышат го, бирок чындыгында эле ошол балалуу болуп үйдө мисалы башка жумуштарга чыкканга убакыт жок болуп калганда ушундай бир кереметтүү гүлдөр жасап тапталат экен да. Эми бул нерсе эгер ашык болбосо маалымат берип кетсеңиз жакшы болот эле, ошол 5 жыл аралыгында сиз жараткан ийгиликтер. Эмнеге жетиште алыңыздар ушундай гүлдөрдү жасап? Мен биринчи ойлогом негизи
бала чакама өзүмө эле чыгып турса ушу гүл жасап деп. Баскан турганга. Оо, баскан турганга аял киши көп нерсеге кызыгасың го. Ошондой эле болуп турса деп ойлогом, бирок ошо Аллахтын жардамы менен көбүнчө негизи ийгиликтин сыры бул шүгүр кылуу дейт да. Шүгүр кыла берсең, Аллах Таала эки эселеп берет. Бир гүл сатсаң дагы ушинтип анан болду ал нерсе деле балдарыма өзүмө экенин чыкты. Кийин анан көбүнчө бизде жумуш 8 мартта болот да. 8 мартта уктубай калабыз кадимкидей 3-4 күнчү. Ошол күндөрү 8 мартта иште биринчи жыл иштеп права алганмын. Права алып ниет кылып, ооба, айдоочулук көлүктү алып ниет кылганмын. Кийинки жыл буюрса машина алам деп права ошентип алып, анан кийинки жылга дагы катуу иштедим. İştep anan maşına aldım. Daha şükür. Hazır emi üydö stroykalarga ушинтип иштетет өзү экенин. Эң сонун. Окуучуларым деп калдыңыз. Канча убакыттан бери өзүңүз тажрыйба менен бөлүшүп келесиз, анан окуп аткандар жалаң эле биздин Кыргызстандагы же интернет айдыгынан онлайн окугандар да бар биздин. Биринчи 2-3 жылдын ичинде үйрөт дегендер көп болгон, бирок ал мезгилде мен балдарым жаш болгондо мен алардан ашынып үйрөтө албайт болчу, убактым жок болчу. Анан 3-4-чү жыл болгондо уже аларга үйрөт баштадым. Окуучуларым Москвадан окушат, Өзбекстандан окугандар бар, Казакстандан окуган кыздар бар. Азыр алар деле менин артымдан ийгиликтерге жетишип, айфондорду алып атышат, машинага жетейин деп калган кыздарым бар. Чет өлкөлөрдө ушундай немелерди, мисалы Москвада жакшы баалашат. Ушундай белектердичи жакшы сатышат. Казакстанда бир кызым жакында айфон алдым деп сүйүнчүлөдү. Өзүм алгандай эле сүйүндүм мен. Ушунчалык алар ийгиликтер менен бөлүшсө мен кадимкидей көзүмө жаш алып неме болом да? Мага ыраазы болуп ушинтип жазышса мен жардамым тийгенине сүйүнүп. Эң сонун. Анан үйдө мисалы ушундай бир керемет кооздуктарды ушундай бир сонун кол өнөрчүлүктү, сонун гүлдөрдү жасаш үчүн өзүңүздүн бөлмөңүз болсо керек. Өзүм бөлмөм бар. Өзүм бөлмөң болбосо балдарды да мисалы токтоткон жерде токтотуп балдарым карап ушинтип жасайм. Балдарым деп калдыңыз, анан балдарды карап ошол менен бирге ушуну жасаганга убакыт кантип табасыз? Убакытты көбүнчө түнү жасайм гүлдөрдү балдарым уктаганда. Кээде кыйналам, кыйналганда балдарым жанымда деле уктап калат да ар жердечи. Апа жүр уктайлы дейт, мен алар менен уктасам уктап калам, заказым калат. Анан ал кыйынчылыктарга эле чыдасаң артында ийгилик бар да. Ошо аракет кылам. Негизи ошол искусство бул түндө жакшы көрөт деп коет экен. Тынчтыкты. Тынчтыкта. Эң сонун, ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе ошол жалпы айымдарга дейлик өзүнчө ушундай бир керемет кооздук жасаган, же болбосо үйдө отуруп ушундай бир сулуулукту жасагысы келгендерге, же сизге буйрутма берип тапкысы алгысы келгендерге кулагына күмүш сырга кылып маалымат берип өтсөк, каяктан сизди таба алышат? Инстаграм баракчадан табышса болот, Аида гүлдөрү деп издешсе ошо жактан чыгат биздин адресибиз. Эң сонун, анда Аида айым сизге ыраазычылык билдиребиз. Ушундай бир керемет сүрөттөрдү, ушундай бир сонун гүлдөрдү, жакшы белектерди аруактарды улап апаларды, айымдарды же болбосо жалпы эле ушундай бир сулуулукка суктанган адамдардын баарын кызыктырып жүрө бериңиздер. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ал эми Таңкы Лайф программасы өз берүүсүн алдыны көздөй улантат. Эгерде ушундай бир кереметтүү белектерди алгыңыздар келсе, анда Аида гүлдөрүнө кайрылсаңыздар, ошол жактан буйрутма бересиздерби же үйрөнүп өзүңүздөр жасагыңыз келеби, ар дайым Аида айымдын колу ачык, эшиги ачык, үйрөтүүгө даяр турасы. Биз көрсөтүп жүрүшүн алдыны көздөй улантабыз. Бизде да кызыктуу меймандар, сюжеттер берүүлөр алдыда бар. Андыктан бизден эч кайда алыстабаңыздар.